Марлен Абдрахмановичтин бул мыйзам долбоорун эми мындай дүйнө азыр аябай тездик менен өзгөрүп, технологиялык заман доор болуп аткан учурда бир жакшы ниет менен жазылган мыйзам деп эсептеп, мен дагы комитетте биринчи окууда колдоп берем. Мунун жакшы жагы, анан кээ бир учурда терс жагы да болуп калышы мүмкүн. Президенттин жарлыгы менен азыр бюрократияны, ашыкча чыгымдарды азайтуу, мамлекеттик мекемелерде бирин-бирин кайталаган органдарды жоёлу деп жакында мындай чоң жумуш башталды да, мен ошону колдойм. Анткени чын эле 20-30 жыл мамлекетте тажрыйбасы болгон менен жеткен бюрократтар бар. Кабинеттен чыкпаган, ошо кагаз менен гана отурган, бир дагы реформа жасаганды каалабаган, жанагы катып калган деп коет го, ошондой мындай жетекчилер бар да. Ошолордун ордуна кичине анча-мынча дүйнөнү көргөн, эл аралык тажрыйбасы бар жаштардын келгени жакшы жагы да бар. Анткени бүт жерде бюрократия, кезек күтмөй, мына ошону жеңилдетиш керек. Элдин жашоосун жеңилдеткенге ошондой кадрлар келгени жакшы. Анткени буга чейин биз жанагы аргымак деп президенттик стипендия сунуштап, бирок ал эл үмүтү деп башкача ат менен кетип, мына бир топ балдар кыздарыбыз азыр ири чоң дүйнөдөгү алдыңкы 50 университетке кирген окуу жайларга окуп атышат. Мамлекет акча төлөп берип атат. Ошолордо кайтып келип эми жетекчилик кызматтарды аркалаганы туура эле. Бирок чет элде иштеп келгендин бардыгы эле мындай идеалдуу болбойт. Биз муну иш жүзүндө да көрдүк. Мисалы, эмне Теңиз Бөлтүрүк деген киши келди. Дал ошо көп жыл чет өлкөдө иштеген, ал жагы Канада, бул жагы Казакстан бүт жерде иштеп келди. Улуу көчмөндөр мурасы деп уюмду түздү. Чет өлкөдө иштеген мыкты балдардын көбүн чакырды. Ошол Теңиз Бөлтүрүккө ишенип келген, Америкада, башка жакта жумушун таштап келген балдардын бардыгы азыр көчөдө калып, үмүтү өчүп, кайра кайтып кетишти. Кой, өзүнүн тиричилигибизди кылалы депчи. Мына ошондой акыбалга таштабашыбыз керек да. Мисалы, 3 миллиардтан ашык акча каражаты кетти да. Мына ошо чет өлкөдө, мына биздин Ак үйдүн маңдайынан 7 кабат имараттан кеңсени жалдашты, биз мындай жакшы жерде отурушубуз керек деп. 700 миллион сомго Италиядан мебелдерди алдырышты, биз жакшы мебелдерде отурушубуз керек деп. Мына ошол четте окуп иштеп келгендердин бир жаман үлгүсү ошол Бөлтүрүк жана башкалар болду да, мисалы. Мына ошого жол берилбеш керек деп ойлойм, бирок азыр сыртта такыр башка заман жаңы жетекчилер, жаңы муундагы, жаңы багыттагы адамдардын келгени дагы туура деп ойлойм. Эми мындай жакшыраак көзөмөл керек. Анын ичинде парламенттагы аларды жакшы көзөмөлдөп, мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөп турабыз деген ойдобуз. Бул жон гана менин мындай оюм. Рахмат. Рахмат, жана Кубаныч, мен ойлойм, ушул как раз Нурбек Өмүрбекович, Дастан Арсбекович сиз айткан маселелердин алкагында мына жакшы сунуш болуп калды. Нурбек Асанбекович жана өзгөчө деген сөздү кошуп койсок, анда бардык жанагы көп маселе чечилип калат экен. Ошол менен колдоп бериңиздерди суранам. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Бул жерде Кудайберген Базарбаевич отурат. Кадрдын эң башы бир сөзүн угуп койбойлу ушул мыйзам боюнча. Оюңузду айтып койбойсузбу, кандай деп ойлойсуз? Урматтуу Чапаналыевна, урматтуу депутаттар, бул кадам мамлекеттик кызматка терең билимге жана практикалык тажрыйбага компетенттүү адистерди тартууга мүмкүнчүлүк берет. Бул экономикалык, социалдык жана башкачалык тездик менен өзгөрүп жаткан шарттарда өзгөчө маанилүү. Ошон үчүн ушундай өзгөрүүлөр болсо бүгүнкү өзгөчө учурда абдан керек болуп атат. Ошон үчүн биз бул мыйзам долбоорун колдоп беребиз. Рахмат. Мен айтайын деген сизден башкачараак бир сөз угам деп ойлодум эле дейм. Азыркы күндө мынау госслужбада иштеп аткан балдар, жаштар. Бардыгы байкыл депутаттын помощнигинен баштап, бардыгына иштеп, бүт тепкичтерди өтүп, алдыга бир максат коет да любой адам, туурабы? Министр болсом, замминистр болсом, чоңойсом деген. Ошолордун эмесине мындай балта чаап албайбызбы деп атам да. Ой кетет да, эми эгер, например, мен азыр ушинтип иштеп, зарплатам деле кичинекей болсо, кыйналсам да ушинтип иштеп атам, бирок эшиктен бирөө келсе, умныйраак экен, диплому жакшы экен, тажрыйбасы жакшы экен деп туруп ошону кое берсе, кандай болот? Например, мына МИДте билесиздер да, баягы башка жактан келип политический должностьта отуруп калгандардын баарын жаман көрүшөт да. Биз өмүр бою ушул жерде иштейбиз.
Анан келип эле посол болгондо эле башка политический чечим менен посолдор кетип калат деген маселелер болот. Бул эми ой да, эми өзүңүз да карап көрүңүз. Даже депутаттын помощнигине бүгүнкү күндө кандайдыр бир эме требования бар. Стаж болуш керек. Стаж болбосо аны помощник кылып ала албайбыз. Эми ошол нерселер кандай болот? Эми мына айыл өкмөттөр. Чолпон эже, бул жерде азыр чоң кызматтар боюнча сөз болуп атат. Сиз туура белгилеп кеттиңиз ки, албетте жанагындай тепкич менен өсүү бул сөзсүз түрдө каралыш керек, каралат. Ал боюнча тийиштүү мыйзамдарыбыз бардыгы жол берет. Мисалы бирок ошол эле учурда мына сизге окшогон тажрыйбалуу сиз вице спикер болгос, вице премьерге чейин баргас, ошондо деле сиздин ушул сиздей кыздар бизге керек. Сиздей ушундай кишилер керек реформа алганга деп сизди ошол жака алып кеткен да. Демек ушундай учурлар болуп калышы мүмкүн. Сизге окшогон тажрыйбалуу, бирок ошол эле учурда анча-мынча жанагындай креативдүү, жакшы идеяларды болсо, сразу жумушка алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Анан өзгөчө деп белгилеп кетип атабыз. Бул жерде кызматтык зарылдык өзгөчө учурларды депчи. Бул деген бардыгын эле болду, бүттү, кетти, мындан ары мындай болуп кетет дегенден алыспыз. Анткени кызматтык зарылчылык деп туруп, жана мен белгилеп кеткен учурлар бар. Кайсы учурларда? Ал өтө маанилүү учурларда, реформа кыла турган учурларда, бир какой-то целге жетиш үчүн атайын алып келип сен мону аткарасың, ошону аткаргандан кийин ушуну сени коебуз деген ушундай мүмкүнчүлүктөрдүн алкагында болот да. Жөн эле жанагындай сиз айткан рисктерден биз деле качып атабыз, андай рисктерге барбаганга аракет кылабыз. Мен ойлойм, ушу госструктурда иштеген адамдар иштей берип, ошолор государственник болуп калышат да. Баягы мээсине, жүрөгүнө, канына сиңип калган нерсе. Анан эшиктен эртең бирөө келип эле нетсе кичине бир мамлекеттүүлүгүбүзгө кандайдыр бир мындай залакасы тийип калабы? Азыр ушул күндөгү биздин системабыз бир жолу эле мындай урап калабы деген эле маселе болуп атат. Өзүңүз карап көрүңүз, бирок бул жерде сиз бүт бардык фракциялардын чечимдерин алып келипсиз. 3 окууда бир эле мезгилде деп, мен ойлойм, азыр биринчи эле окууда өтсө, мен сунушумда, анан экинчи окууга келгенде бир мындай жакшы сунуштарды, мына Нурламек Асанбекович берген сунуштардын баарын киргизип, ойлонуп туруп бир мындай эметели да, шашпай эле, же сразу эле 3 окууда өткөрүп коелу ушул, сиз айткан боюнча эле. Эми жакшы болот эле эгерде биринчи окуудан өткөзүп берсеңиздер, анан экинчи окуу добуштук астында регламент мындай жол берет. Азыр айткан сунушту өзгөчө деген сөздү кошуп коюп эле кайра экинчи, үчүнчү окууда өткөзүп берип койсоңуздар да, ошондо бардык процедуралардагы регламенттарда сакталат. Анан бир эле эмнеси өзгөрүшү мүмкүн. Эң эле ушул аз калгачкы жакшы сөздү кошуп койсок, мен ойлойм ошо менен бардык маселе жабык калат эле да. Чолпон Алына, суранам, ушуну колдоп берип койсоңуздар. Сунуш, Дастан Арысбекович. Эгерде Чолпон Алында Марлен мырзанын сунушу азыр 3 окууда болсо, азыр карап көрөлү, жана сунуштарды атпайбы? Сунуш регламент кантип жол берет? Биз палатадан карамайынча, карагандай гана сунуш беребиз. Нурбек мырза, азыр мен эметип атам, тактап атам да ошону. Тактап атам. Регламент жол берсе деп атам. Регламент жол берсе, аны азыр Чолпон Алым өзү жооп берет. Мен мындай да, эгерде Марлен мырза өзү макул болуп койду да, өзгөчө учур дегенчи. Марлен мырза, көңүл буруп койсоңуз, азыр сиз өзгөчө учур деген нормативный право актыларда, НПАда өзгөчө деген эки эле жерде колдонулат. Өзгөчө абал, өзгөчө кырдаал деген. Эки эле жерде түшүнүк бар да. Өзгөчө учур деген түшүнүк жок андай НПАларда, мен билишимче барганда. Эки эле жерде бар. Өзгөчө абал, өзгөчө кырдаал болгон учурда мыйзамдар каралат. Кайсы учурда мыйзамдар токтотулуп турат, бир мыйзамдар күчүнө кирет ошол учурда. Өзгөчө учур деген ал НПАда андай түшүнүк жок да. Анда баштан баштап ошол жака түшүнүктөрдү киргизишибиз керек. Өзгөчө учурда анда кадр маселелер дайындалат дегенчи. Ал жака кетсек, башка жака кетип калабыз да, Марлен мырза. Ошол үчүн токтотуп эле. Биринчи окууда колдоп берип коюңуздар, экинчи окуудан мен дагы келейин анда. Ошо мен туура эле чечим берип атсам, сиз эметип атпайсызбы? Мындай да, уруксатпы? Нурбек Өмүрбековичте сөз. Жок, туура. Мындай да, эгер биз 3 окуудан колдоп бере турган болсок, ушул келген боюнча колдоп беришибиз керек да. Эгер өзгөртүү кирсе турган болсо, биринчи окуудан кабыл алабыз, палатадан карайбыз, 10 күн ичинде эме сунушубузду берип,
Анан кийин анан өзгөртүү кирип, анан кайра комитеттен карашыбыз керек да чулкун айым. туура биринчи окууда Эми Нурбек Өмүрбекович 53-чү берене бар, 13-чү бөлүгү бар. Ал жерде баардык фракциялардын чечимдери болсо, бир эле убакта 3 окуудан алып өтсө болот. Бирок бул маселе кичине мындай ойлорду туудуруп аткандан кийин депутаттардын ичинде неме бере турган, жаңы ойлорду бере турган болгондон кийин эми шашпай эле же азыр керек болот да. Макул, Бирок макул. мындай Биринчи шашпай окуудан. эле биринчи окууда өткөрүп, 10 күн берип депутаттарга, анан бир жакшылап бир ойлонуп неметели, бул аябай мындай кадровый маселе, бул ар бир гражданиндин, мамлекетке иштейм деген адамдын тагдырына эме тиешелүү маселе болуп атат да. Ошон үчүн мен ойлойм биринчи окуудан бүгүн добушка коеюн, анан кийин 10 күндөн кийин экинчи окуу, үчүнчү окууда карайбыз. Кудай буйрса. Урматтуу депутаттар, комитеттин корутундусу анда мыйзам долбоорун биринчи окууга кабыл алууну добушка коем, добуш бериңиздер. Макул? Каршы? Жок, рахмат. Рахмат, урматтуу.